Gemprovatta korgoo komiteti Zulushevke eskertüü berdi. UKMK Tokmoktun merin korrupcияга айыптап кармады. Алдыда ушул жана башка окуяларга токтолом бизден алыстабаңыз. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Токмок шаарынын мэри Урмат Самаевди кармады. Ал коррупцияга шектелүүдө. Маалым болгондой, Токмок жылуулук муниципалдык ишканасында коррупциялык схема түзүп, жеке үйлөр борбордук жылуулук трассасына мыйзамсыз кошулуп келген. Бул схемадан түшкөн каражаттын бир бөлүгү Самаевка түшүп турган. УКМК келтирилген чыгым 130 миллион сом экенин билдирди. Бул муниципалдык ишканада туруктуу коррупциялык схеманы уюштуруу тууралуу маалыматтар келип түшкөн. Анда бир катар үйлөр аталган ишкананын борбордук жылуулук трассасына мыйзамсыз кошулганы аныкталган. Алдын ала маалыматтарга ылайык 2020 жылдын 1 январынан 2023 жылдын 1 мартына чейин күйүүчү майды негизсиз эсептен чыгаруудан жана токмок жылуулук ишканасы жылуулук энергиясы менен камсыздоого алынган каражаттары мыйзамсыз пайдалануудан келтирилген зыян 130 миллион сомдон ашкан. Кошумчалай кетсек, Урмат Самаев Жогорку Кеңештен 6-чы чакырылышынын депутаты. 2021 жылдын август айынан бери Токмок шаарынын мэри болуп иштеп келген. Forester Distributor'da компаниясынын директору кармалды. Буга чейин УКМК компаниянын кеңсесине тинтүү жүргүзүп, документтер алынганы маалымдалган. Директор Александр Черепов уактылуу кармоочу жайга киргизилди. Алдын ала маалыматтар боюнча мамлекетке келтирилген зыян 200 миллион сомго бааланууда. Forester компаниясы өлкөнүн рыногунда алдыңкы орунда элеген ири дистрибьютор болуп саналат. Жалпысынан компания Кыргызстанга чет элдик 150-гө жакын брендтик марканы 1200 аталыштагы продукцияны жеткирүү менен алектенет. Осо KG сайтынын маалыматы боюнча компаниянын 2023 жылдын башынан берки салык төлөмдөрү болжол менен 473 миллион сомду түзгөн. Ал арада УКМК Ноокат райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсүн пара алып жаткан жеринен кармады. Бул тууралуу атайын кызматтын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык тергөөчү 50 миң сом өлчөмүндө пара алып жатканда кармалган. Ал арыз ээсин коркутуп, тергөөгө чейинки териштирүүнүн материалдарын токтотуп берүү үчүн 100 миң сом талап кылгандыгы аныкталган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Мекенин сүйбөгөндөр мекенин сүйгөндөрдү камап атышат. Булардын бардыгы келечекте түрмөгө отурат. Биз түрмөгө отуруудан коркпойбуз булардан. Кечээ 17 апрелде Бишкектин 1 май райондук соту Гемпроват суу сактагычын Өзбекстанга өткөрүп берүүгө каршы чыгып, жапырт кармалган саясатчы активисттерден абактагы мөөнөтүн дагы 2 айга узартты. Саясатчы Равшан Жээнбеков чындыкты айткандар камалып отурганын айтып, бийликтин түрмөсүнөн коркпой турганын билдирди. Чечим баягына эле, күтүлгөн эле чечим. Турдукулов деген судья келечеги жок. Көз каранды, бийликтин заказын аткарган судья чечим чыгарды. Адилетсиз, Кемпироватты коргогондорду, Кемпироватты сатып аткандар камап атат. Адилетсиздик, адилеттүүлүктү камап атат. Жалганчылык чындыкты камап атат. Мекенин сүйбөгөндөр мекенин сүйгөндөрдү камап атышат. Булардын бардыгы келечекте түрмөгө отурат. Биз түрмөгө отуруудан коркпойбуз булардан. Ашыр Хажаев деген ал дежурный ички иштер министринин орун басары. Ал дайыма саясий заказды аткарат. Ошондуктан биз булардын тергөөсүнөн дагы, сотунан дагы коркпойбуз. Урматтуу журналисттер, биз коркпойбуз, силер дагы коркпогула. Ал эми саясатчы Жеңиш Молдокматов болсо 6 айдан бери 37 тергөөчү бир дагы далил таба албаганын айтып, бийликтен эч нерсе суранбай турганын билдирди. Мамлекетте соттук система түп тамырына талкаланган, сот толугу менен көз каранды. Өлкө бир адамдын колунда, ал адам кандай чечсе ошондой болот. Бүгүн өлкөдө сот, прокурор, тергөө, бул президент Жапаров. Ал кандай десе ошондой болот. Соттагы прокурордон отурган тергөөчүлөр дагы бардыгы өйдө жатып карап отурат. Кемпироват иши бул саясий иш, бул жасалма саясий провокация. Кемпироват иши бул авторитаризмдин күзгүсү. Кемпироват иши Жолдошов айтып атпайбы, кемпироват дебегиле деп. Кемпироват иши бул сөз эркиндигине, саясий оппозицияга болгон кысымдын көрсөткүчү. Мен жалпылап бир айтат элем, бизди 278 берене бийликти күч менен курал колдонуп басып алуу деп күнөө коюп камашыкты. 6 айда 37 тергөөчү бир далил таба алган жок. Айласы кетип Facebook'тагы посттордон, 2 жылдык посттордон президенттин абройуна шек келтирүү, башалмандыкка чакыруу деген күнөөнү коюшту.
Ошондой эле башка активист саясатчылар деле саясий буйруктун негизинде кармалып отурганын, тергөө болбогонун айтып жатышты. Эки УКМ кандай чечим алса ошондой чечим. Siz 23'ünde bir bereke türbeden prezident olup çıkaldı orada. Sizge talgan ayıptardı kanday balı? Ayıp koy öyle geldim bana. Bayağı da kılışı göz oldu dört oldu öyle 11 oşol belgülü oldu. 11 iz belgülü oldu. Tergö kanday oldu ağay? Tergö yok. Gönül oturalım. Memleket nasıl? Комментарии, наверное, всем известно уже, какой результат будет. Два месяца всем продлевают. Ну, так что мы знаем, за каким решением идем. Это формальность просто. Ни я, ни судья, ни адвокат, ни прокурор, ни следователь тут не решает. Саяси иш болгон, биздики саяси иш менен чечилет. Урматтуулар, силерге чоң рахмат. Үйлөрүңүздөр менен аман болгулар, орозоңуздарга ол болсун. Далил жок, эч кандай далил жок, бир дагы далил жок, ачык айтып гана. Болсон, бир да далил жок, өзүңөр билесиңер. Тергөө жүргөн жок, мен дагы бир жолу айталайм. Саясат менен камалганбыз, саясат менен чыгабыз. Бизде кылмыш иши жок. Эскерте кетсек, ички иштер министринин орун басары Эркинбек Ашырхаджаев Кемпроват иши боюнча тергөө жүрүп жатканын, бардык аракеттер мыйзамдуу экенин жогорку кеңеште билдирген. Кемпроват иши боюнча адвокатта тергөө жүрүп атат. Тергөөнүн мөөнөтү 6 айга чейин узартылган. Тергөө өзү азыр жашырын түрдө жүрүп аткан себебинен биз маалымат бере албайбыз да. İş boyunca cintik menen işi sotuğa getirgenden sotun çeşi menen şunda bir bari saat cintiklar menen. Çok rahat olsun. Emniki yaşırın da koydunuz da rana. İş yaşırın olgun için yaşırın da emniki için olgun ayıta albaysın. Yaşırın biz sotuğa da sotun çeşi var bu boyunca, sotuğa da ayrılışkan yaşırın boyunca başka boyunca da da bir tane sotun çeşimleri var. Kemperovat boyunca da. Men şu jalpı kayırlatılayım, urmat delikülderi. Кемпроват боюнча деген түшүнүк кабыл алынып калды, бирок ал кылмыш иштерди ички иштер министринин орун басары так айтсаңыз болмок. Бул жерде төңкөрүш бир нерсе менен иш козголуп атат, ал кемпроватка байланыштуу деген жок. Тергөө атышат, айыбын угузуп келсе биз мыйзамдуулугун карайбыз албетте. Ошондуктан түшүнүк эмес, иш боюнча так маалымат берсеңиз мындан кийин суроо болсо. Ал арада абактагы кемпроватчылар башкы прокурордун жогорку кеңештин трибунасында аларды төңкөрүшчүлөр деп атаганы боюнча Зулушевке кайрылуу жасашты. Айтымдарында аларга төңкөрүшчү катары айып коюлган эмес. Кемпроваттын Өзбекстанга берилиши боюнча каршы пикирибизди ачык айтып чыкканыбыз боюнча кылмыш иши козголуп жапырт камакка алынганыбызга 6 ай толсо дагы бизге төңкөрүшчү деген соттун күчүнө кирген өкүмү тургай, сиз айткан төңкөрүшчү же төңкөрүшкө даярдык жасаган катары жоопко тарткан тергөөчүнүн токтому дагы жок. Эгерде ушуну билбесеңиз коомчулукка депутаттарга жалган маалымат берип жаныңызга эмне күч келди? Биздин арабызда эки элдик инкылаптын каармандары бар, бирок сиздерге окшоп экс-президент Сооронбай Жээнбековдун коркоктугунан пайдаланып, шантаж жолу менен мамлекеттик бийликти ээлеп алган төңкөрүшчүлөр жок. Төңкөрүштү ичара бийлик талашып өзүңөр жасашыңар мүмкүн. Биз бийлик талашкан жокпуз. Мекенди кемпроватты талаштык. Сиз айттыңыз бизди кемпроватчы дебегиле деп. Кемпроват өзбектерге берилишине каршы пикирибизди билдиргенибиз үчүн 6 айдан бери мыйзамсыз түрмөдө отурган биз кемпроватчы болбогондо кичи мекенинин бир бурчу өзбектерге берилип жатканда өнүңүздү чыгара албаган сиз жага макул болуп добуш берген Элмурза Сатыбалдыев, Улукбек Ормоновго окшогон өзгөндүк депутаттар кемпроватчы болосуңарбы? Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTO телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 18 апрелде Бишкектин 1 май райондук сотунда ЛТРдин политклиникага каршы доо арызы каралып, кийинки отурум 17 майга белгиленди. Политклиника басылмасынын жетекчиси Дилбар Алимова мамлекеттик каналдардын көз карандысыз медиа менен соттошуп жатканын абсурдтук көрүнүш деп атады. Бишкекке каршы акыркы учурда ушул көз карандысыз медиаларды, көз карандысыз журналисттерди каралоого ошол мамлекеттик телеканалдын журналисттери жана мамлекеттик мекемелердин пресс кызматчылары да тартылып атат. Бул ушундай бир жаман тенденция байкалып атат. Бул өтө
мындай коркунучтуу тенденция десек болот. Алар түзмө-түз өзүнүн жумушун аткаргандын ордуна ушул социалдык тармактарда көз карандысыз журналисттерди каралоо менен алек болуп атат да. Негизи мындай болбош керек болчу. Тескерисинче баягы журналисттик тилектештик, ошол так маалыматтарды тескерисинче жайылтууга аракет кылганда гана коом өнүккөн. Ал эми ЛТРдин өкүлү Азизбек Ибрагимов политклиника өз материалы менен компаниянын жана анын кызматкерлеринин абройуна шек келтирген деп эсептейт. Негизги маселе бул кадр бар. Ошол эле ЛТР мамлекеттик телерадио бир компаниясынын кадр бар. Анда иштеген кызматкерлердин кадр бар. Ошол программа үстүндө иштеген кызматкерлерибиздин кадр бар болуп эсептелет. Биз сотко берүүдөн мурда толук процессти сактаганбыз, мыйзамдуу процессти. Себеби биз политклиника редакциясына кат менен кайрылдык, андан кийин маалымат министрлигине кайрылдык, андан эч кандай жооп политклиника тараптан жооп болбогондуктан анан биз мыйзамдуу түрдө сот бийлигине кайрылды. Эске салсак, 4 февралда политклиника ЛТРдин садыры Жапаров энергетикага карыз алган эмес дегени калп деген тема менен ачык булактарга таянган материал жарыялаган. Анда басылма ЛТРдин 31 январда чыккан кайсы президент энергетикага көп карыз алган аттуу сюжетин анализдеп, андагы маалыматтар чындыкка дал келбей турганын билдирген. Ал эми ЛТР политклиникадан видео материалды өчүрүп төгүндөгө чыгарууну талап кылууда. Мамлекеттик ЛТР телеканалы политклиника басылмасынан жалпы 10 миллион сомдук моралдык чыгым суроодо. Мамлекет башчы кечээ кабар агенттигине маек берип, Нарын шаарындагы жолдун курулушу кайсы акчага жүрүп жатканын айтып, колунда барлардагы демирчилик кылса жолдор оңолорун белгиледи. Айтымында президенттин 2 фонду бар. Нарын шаарынын жолдоруна бюджеттен акча бөлүнгөн эмес. Менин демирчилик фондумдан кетет. Менин 2 фондум бар. Бири бюджеттен келген фонд, экинчиси спонсорлордон чогулган фонд. Бюджеттен келген фонддон мамлекеттик иштерге гана жумшалат. Тагырагы республикалык бюджеттен каралбай калган объекттер болсо, мисалы мектеп, бала бакча же аскерий шармандарды тез алуу керек болсо жана башка. Ал эми спонсорлук фондунан болсо, кайсы иштерди бүтүрүш керек экенин өзүм билип өлүп бере берем. Жакында Жумубек Салымбеков Байтүшүн банкынын атынан 50 миллион сом демирчилик кылган. Ошол акча менен Нарын шаарынын жолдорун баштаттым. Кечээ Сергей Ибрагимов Бакай банкынын атынан 100 миллион сом демирчилик кылды. Бул акчаны да Нарынга берем. Бүгүн 18 апрелде Бишкектеги бир катар мектептердин окуучулары жана Кыргыз-Орус Славян университетинин студенттери жардыруучу зат бар деген маалыматтан улам эвакуацияланды. Маалымат боюнча таңертең милициядан Чүй проспектисинде жайгашкан номер 33 жана 67 мектептерде, ошондой эле Кырсуунун юридикалык факультетинин имаратында бомбалар коюлгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Кийинчерээк Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинде дагы бомба тууралуу билдирүү түшкөн. Белгилей кетсек, жарылуучу зат боюнча маалыматтар буга чейин дагы бир нече ирет түшкөн, бирок аныкталган эмес. ИИМ жалган маалыматтардын алдын алуу үчүн мектептерде түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн. Өлкөдө Орозо ай 21 апрель жума күнү белгиленет. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынан кабарлашты. Ошону менен кыргызстандыктар 21, 22, 23 апрель күндөрү катары менен эс алышат. Азыркы өнүккөн технологиянын негизинде айды эсептеп, ушу 21 апрель айт болууга токтодук. Кудайым буюрса, айт намазыбызды 21 апрель күнү окуйбуз. Элибиздин орозосундагы бир жолу Алла Тааладан кабыл кылышын жалынып жалбарып суранып кетмекчибиз. Элибиз Кудайым буюрса айт күндөрүнө аман эсен жетип, баардыгыбыз айт намазда жолугушалы. Чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайм. Бизди соц тармактардан окуп пикириңизди калтырыңыз.